Alatoo аймагындагы урунтуу окуялардын көрүнүштөрдүн топтому менен назарыңыздарда Нарын жаңылыктары маалымат программасы. Алдыдагы жарым саатта алар менен сиздерди тааныштырып, мен студияда Нургүл Курманалиева болмокчумун. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Татыктуулар тандалууда. Жер-жерлерде элдик курултайга делегаттарды шайлоо жыйындары кызыды. 380 делегат болуп атат. Анан элдик курултайга 4 делегат барган атат. Кышка камылга кандай? Нарын облусуна 36 даана трансформатор алынып, эскилери жаңыртылууда. Өзүнүн нугунан ашкан көмөкчөрдөндөр жана перегрузун иштеп аткан көмөкчөрдөндөрдү ошо алмаштырып атабыз. Пайдасы арбын канаттуу Талас облусунда төө куш багы колго алынып, атайын инкубатор коюлду. Тоок 15 жумурткасынын көлөмү бар. Нарын шаарында элдик курултайга делегаттарды шайлоо боюнча жергиликтүү жамааттын жыйындарын өткөрүү иштери башталды. Былтыр облус борборунан 200 делегат ачык добуш берүү менен шайланып, анын экөө элдик жыйынга катышып келген. Жыйынтыгында көтөрүлгөн маселелердин айрымдары оңунан чечилген. Быйыл 180 делегаттын ичинен тандалган 4 адам республикалык жыйынга барат. 5 чөлкөмгө бөлүнгөн Нарын шаарында бүгүн жергиликтүү жамааттык жыйындын 3-чү баскычы өттү. Борбордук чөлкөмдө өткөн жыйындын жүрүшүндө аксакалдардан, жарандык активисттерден, жергиликтүү коомчулуктун өкүлдөрүнөн жыйынга 42 делегат ачык добуш берүү менен шайланды. Буга чейин РТЦ чөлкөмүнөн 33, ал эми Разаков чөлкөмүнөн 36 делегат шайланган. Мен айтайын деген ушу Жайлаа көчөсүн оңдоп берсе, анан канализациясындагы общий кылып берсе жакшы болот эле да. Ушул маселени которот элем. Элдин үнү жетип атат. Негизи коомдо өзгөрүү бар мурункуга караганда. Мына 30 жылдан ашып калдык. Бир калыпта жылбай турду эле. Мына шаардын кандай айтсак баардыгы көкүрөктөн сезбей атабыз да. Мына бирки элдин үнү жетип, шаар өзгөрүп, жаңыланып, жашарып. Жергиликтүү жарандар арасында делегат болууну каалагандардын саны арбын. Жыйында аймактагы маанилүү маселелер көтөрүлүдү. Маселен, Разаков чөлкөмүнөн шайланган делегаттар башкы көйгөй катары шаарга жакын жайгашкан таштанды төгүлгөн полигонду башка жерге которуу сунушун айтышты. Былтыркы жылы элдик курултайда айтылган көйгөйлөр акырындан чечилүүдө, дейт шаардык кеңештин төрагасы. Эл менен жолугушууда да айтып атабыз. Былтыркы барган маселеден 4 маселеден мындайча айтканда 2 маселе чечилди десек болот. Бир маселебиз ушул ипотекалык үй боюнча маселе көтөрүлгөн. Мына Ыртыш чөлкөмүнө ошол ипотекалык үй курулган атат. Экинчи маселе ушул ички көчөлөрдү 7 километрден кем эмес кылып асфальтка берсеңер деген маселе көтөрүлгөн. Мына өзүңүздөр билип атасыздар, Нарын шаарында Аскар Салымбековдун 80 миллион сом демөөрчүлөрүнүн эсебинен деп президенттин демилгеси менен шаарда асфальт иштери болуп атат. Биринчи өткөн элдик жыйында Нарын шаарынан шайланган делегат курултайда республикалык деңгээлдеги маселелер көтөрүлүшү керек деген пикирде. Айтымында былтыр көтөрүлгөн маселелердин баары чечилбесе да көйгөйлүүлөрү жөнгө салынды. Негизги маселелердин бири болуп бул жанагы ракоорлордун алдын алуу азыр жашарып кетип атат. Ошону мен президентке, өкмөткө, бийликке, элге кайрылганмын. Окуу жылдын башталышында болобу, жайында болобу элди, студенттерди, мектеп старший класстарды онкологиялык изилдөөлөрдөн өткөзүш керек медкомиссияданчы. Ошо мен абдан сүйүнгөнүм, ошол үнүбүз жетип, быйылкы жылы жайында көлдө бул Нарындын гана селеси эмес, улуттук деңгээлде медосмотрлар өткөзүлүп, Нарын шаарына да келди, врачтар келип, маммологдор келип текшеришти. Ушул эмки делегаттар дагы улуттук деңгээлдеги маселелерди көтөрүш керек. Былтыр Нарын шаарынан 200 делегат шайланып, анын экөө элдик курултайга катышкан. Быйыл 180 делегаттан 4 адам республикалык жыйынга барат. Азыркы тапта 111 делегатка добуш берилди. Эми калган 69-у көтөрмө жана батыш чөлкөмдөрүнөн шайланат. Айжамал Болот кызы, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.
Мамлекеттик муниципалдык кызматкерлеринин кесип бирликтеринин Нарноблустук комитетинин 5-чи пленуму өткөрүлдү. Анда жыл башынан бери аткарылган иштер талкууланып, алдыга жазалчу иштердин планы бекитилди. Жалпы 132 баштапкы уюмдарда 5000ге жакын мүчөлөр бар. Булардын ичинен 40ка жакын эмгекчилер ишине байланыштуу маселелер менен 12 жана жазуу жүзүндө арыз даттануулар менен кайрылышкан. Натыйжада комитеттин кийлигишүүсү менен кайрылган жумушчулардын маселеси толугу менен каралып чечилген. Ошондой эле 59 адам ар кандай курорттук санаторийлерге барууга жолдом алышкан. Ушу айлык маянанын көлөмү боюнча, отпускной күндөр боюнча, жанагы жумуш жарамсыздык убакыт болгондо төлөө боюнча, андан тышкары могу эс алуу боюнча, жана билесиздер путёвкалар боюнча ушундай суроолор келет. Аларга жер-жерлерде ошо мыйзам чегинде жооп берилип, канаттандырылбай калган арыздар болбойт. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров эл аралык жарандык коргонуу уюмунун аткаруу кеңешинин 56-чы сессиясына катышты. Эске салсак, тутумуна дүйнөнүн 25 мамлекети кирген бул бирикмеге Кыргызстан 2011 жылдан бери толук кандуу мүчө жана ушу менен 3-чү жолу төрагалык кылып жатат. Өлкөбүздүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүнкү күндө техникалык жактан күчтүү мамлекеттик органдардын бири. 2 жылдын ичинде бюджет 4 эсеге 2 миллиарддан 8 миллиард сомго чейин көбөйтүлгөн. Өрт өчүрүүчү жана инженердик техникалардын паркы 100% жаңыртылды. 400-дөн ашуун өрт куткаруу жана инженердик техникалар сатылып алынды, деди Акылбек Жапаров. Анын пикиринде Кыргызстанда эл аралык жарандык коргонуу уюмунун Борбордук Азия үчүн аймактык гуманитардык кеңсесинин ачылышы, гуманитардык долбоорлорду практикалык ишке ашыруу жана региондордогу мамлекеттерге алардын аймактарында өзгөчө кырдаалдар болгон учурда ыкчам жардам көрсөтүү үчүн эң сонун аянтча болуп кызмат кылат. Кыргызстан улуттук электр тармагачы акционердик коому тарабынан 128 миллион 800 миң сомго 241 даана 10-04 чыңалуудагы жаңы трансформаторлор алынды. Алардын ичинен 36 даанасы Нарын облусуна бөлүнүп, учурда жаңы жабдууларды орнотуу иштери кызуу жүрүүдө. Кыш камына карата көрүлүп жаткан бул иштерге биздин кесиптештер да күбө болуп кайткан. Жаңы келген 10-04 чыңалуудагы көмөк чордондо орнотуп жаткан бул кызматкерлер Атбашы электр тармактар ишканасынын энергетиктери. Ар бир ишти кылдат аткарып жаткан жумушчу топто тыным жок. Себеби алардын алдыда жаңы келген трансформаторлорду эскилердин ордуна орнотуу керек. Иш үстүндөгү энергетиктердин айтымында жаңы жабдуулар абоненттерге сапаттуу жана үзгүлтүксүз электр энергиясын жеткирүүгө карата орнотулууда. 52 абонент алат. Анан 160-тык кубалык болчу. Ошол эле 260-тыктан слабый болгондуктан элдерге жакшы жеткенин. Азыр Кудай шүгүр эми неме 250-лүк келип көтөрүлүп атат да кубасы. 250 коюп атабыз. 33% ушундай элдерге ток жетиштиги өзү эмне болчу да? Жетиш болуп атканда. Жаңы трансформаторлор Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун өздүк каражатынан алынган. Жабдуулардын жалпы саны 241-ди түзсө, анын 36-сы Нарын облусуна бөлүнүп, учурда жер-жерлерде орнотуу иштери жүрүүдө. Бул көмөк чордондор бүгүнкү күндө капиталдык курулуштун эсебинен Кыргызстан улуттук электр тармактар ишканасы жетекчилик тараптан быйылкы жылга Атбаш району боюнча планга 5 көмөк чордон каралган. Бул 5 көмөк чордон ушу өзүнүн нугунан ашкан көмөк чордондор жана перегружун иштеп аткан көмөк чордондорду ошо алмаштырып атабыз. Жасалып жаткан бул иштер жергиликтүү тургундарды да кубанычка бөлөдү. Себеби кышы узак Атбаш районунун тургундаруна электр энергиясы экинчи отун катары керектелет. Бирок айрымдарына электр энергиясы талаптагыдай жетпей, пушайманга салып келген. Ойда болуп калчу да, үлүр-үлүр болуп эптеп эле чырактан эле биткиле жарыкчылык болбосо, ошондой күндөрдү эле көрүп кыштап келгенбиз. Ал эски ТПнын такыр эле керектен чыгып калган шайга дептеп эле жасап эле ачышкан. Мына ушундай иштерди жүзөгө ашырып жаткан Атбаш районунун энергетиктери кыш мезгилине карата мерчемделген иштерди 100% аткарышкан. Такта айтканда райондун өзгөрүш жана бирлик айылдарына 900 метр ондук 2 чакырым 04-түк электр чубалыклары жаңы тартылып, кошумча 10-04-түк бир трансформатор орнотулса, жалпы 11 чакырым электр зымдары тартылган.
Эсенбек Сталбекулу, Жолдошбек Курманбеков, жаңылыктар, Атбашы району. Чегара айылындагы аялдарды ишкерликке тартуу максатында Баткен районунун Самаркандек, Карабак, Актатыр, Аксай айлаймактарынан 30 долбоор тандалып алынган. Буга чейин 6 ай окутуудан өткөн аялдар долбоор алкагында ар бири 1000 АКШ доллары өлчөмүндө ишкерликти өнүктүрүү үчүн жабдууларды алышты. Мындай колдоо аялдардын тынчтык үчүн долбоорунун негизинде жүзөгө ашкандыгын белгилейли. Чегара айылындагы аялдарды ишкерликке тартуу максатында Баткен районунун Самаркандек, Карабак, Актатыр, Аксай айыл аймактарынан 30 долбоор тандалып алынган. Аялдар тынчтыгы үчүн долбоорунун алкагында тандалып алынган 30 аял бизнесте өнүктүрүү жаатында бир нече окуулардан өтүштү. Ошондой эле аларга өзүн өнүктүрүү багытында да кеп кеңештер берилди. Алар 6 ай бою дасыккан менторлор менен иштешкен. Силиңиздер кут болсун. Баткен обласындагы чек ара аймактарында аялдардын социалдык экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү аркылуу ушу тынчтык курууга анан чыр чатактан кийинки калыбына келтирүү жараянына көмөктөшөт. Бул долбоорун алканда биз ушул Самаркандек, Аксай, Карабак, Актатыр айыл өкмөттөрүнүн конкурстук негизде 30 аялды тандалганбыз. Ал аялдарды ошол 6 ай бою биз окуттук. Кайсы окутууларга? Бул биринчиден аялдардын өзүнө болгон ишеним калыптандыруу, күчөтүү, лидерлик, бизнес жөндөмдөрүн өнүктүрүү боюнча окутууларды бердик. Андан сырткары ментор насаатчылардын жардамындагы камсыз кылдык. Ошонун жыйынтыгы катары ошол биздин долбоорго катышкан аялдар өздөрүнүн бизнес долбоорлорун иштеп чыгышты. Долбоордун кийинки этабында 30 айымдын ар бирине 1000 доллар өлчөмүндөгү бизнести баштоо үчүн жабдуулар тапшырылды. Тигүүчүлүк, таттууларды бышыруу, айыл чарбасын өнүктүрүү максатында ишкер аялдарга колдоо көрсөтүлгөн. Бүгүнкү долбоордон бул 30 айым долбоорунан биз швейный машина жана аверго, утюг ушундай нерселерди алдык. Андан мен чебер колдор деген тигүү цехин ачам буюрса. Ошону ачып ошондон алдым. Ар кандай камзырларды, жемпир, ошондой элдин талабын алайык, кызга сеп дагы кылып ачабыз буюрса. Ошол бул долбоордун бизге көптөгөн тийгизген таасири чоң болду. Ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып рациону билдирем. Аялдар тынчтык үчүн долбоору баарлашуу ишеним укук коомдук биригмеси тарабынан 2023 жылдын апрель айынан бери ишке ашырылып келет. Долбоор Баткен облусунун чек ара аймактарында чыр чатактан кийинки калыбына келтирүү жана тынчтыкты орнотууга аялдардын катышуусун жогорулатууга багытталган. Өлкө башчысынын жарлыгына ылайык Нарын облусунда пилоттук негизде аймактык административдик реформа жүргүзүлгөн. Натыйжада ирилештирилген айыл аймактарынын иш системасына өзгөртүүлөр кирген. Анын ичинен иш кагаздарын иретке келтирүү боюнча окуу семинары Нарын районундагы Жергетал айыл өкмөтүндө уюштурулду. Дөбөлү айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы Жайнагүл Касымова бул кызматта 10 жылдан бери аркалайт. Анын айтымында административдик аймактык реформа жүргүзүлгөндөн бери кызматкерлердин иши бир кыйла жеңилдеген. Биз ушу 23 майдан баштап дөбөлү айыл айыл өкмөтү, анан ортак айыл өкмөтү кошулуп реформа жүргүзүлгөндөн бери ушу элге кызмат кылуу, кызмат көрсөтүү бул бир топ эле жеңилдиктерди алып келди. Себеп дегенде биздин штаттык бирдиктерибиз бир аз болсо дагы көбүрөөк болуп, анан элге кызмат көрсөтүү дагы жакшырды десек болот да. Айыл өкмөттөрдө биз айылдык кеңештин да жооптуу кызматын аткарабыз. Ошол эле убакта айылдык кеңештин дагы кайра каттоодон өткөрдүк. Иш чаранын жүрүшүндө 7 айылдын айыл өкмөтүндө иштеген кызматкерлер чакырылып, административдик аймакка бириккенден кийинки аткарылган алгылыктуу иштери туурасында талкуу жүрүп, эмне көйгөй бар, буйруктар кандай аткарылып жатат, келечекте дагы кандай иштер аткарылышы керек деген суроолорго жооп беришти. Реформа болгондон кийин кандай аткарылды, ошо кандай кайсы деңгээлге жетип атат, ошо боюнча семинар, ошонун аткарылышы боюнча өзүн өзү актадыбы дегендей. Андан сырткары мурун жай комитет болуп өзүнчө коомдук уюм болуп өзүнчө иш алып барчу, бул ошо жайыттагы азыр учурда ошо бир муниципалдык ишканага болуп бардык. Жайыт тазалык
ирригация суат суулар менен камсыз кылуу жана ичүү таза суу менен камсыз кылуу ошо баардыгы биригип бир муниципалдык ишканага түзүлгөн. Нарын районунун мамлекеттик администрациясынан келген кызматкерлер санариптик багыт туурасында маалымат берип жана муниципалдык кызматкерлердин күнүмдүк ишин алып баруудагы атайын түзүлүп чыккан китепчесин тапшырып, жаңы киргизилген жоболор туурасында талкуу кылышты. Сиздер көрдүңүздөр, бүгүн биз ушу жерге таал айыл өкмөтүнүн иш кагаздарын иштөө боюнча семинар өткөрдүк. Бул семинарда президенттин жарлыктарынын аткарылышы, өкмөттүн токтомдору, буйруктары, тескемелери, облустан чыккан буйруктар, райондон келген буйруктардын аткарылышы, бүт кагаз иш кагаздарына боюнча семинар өткөрүп атабыз. Бул жерде ошол айыл өкмөт, ар бир айыл өкмөттүн кызматкерлери өзүнүн функционалдык милдеттерин кандай аткарып атат, буйрук тескемелерден иштеп кандай иштешип атат, иштеп чыгышы боюнча бүт иш кагаздарын биз китепче кылып колдонма кылып чыгарып бергенбиз. Эми кызматкерлердин жарлыктарын аткарыш боюнча дагы кемчиликтери бар. Буйруктарды таатып турган кызматкерлер да бар арасында, бирок жакшы иштеп аткан кызматкерлерибиз да бар. Ошол азыркы бүгүнкү семинардын негизинде ошол начар иштеп аткан кызматкерлер, ошол жакшы иштеп аткан кызматкерлерден тажрыйба алып, ушул семинардан жыйынтык чыгарат деп ойлойм да. Буга чейин Нарын районунда 15 айыл өкмөттүн 15 айыл өкмөт башчылары жана 23 айыл башчылары бар болсо, реформадан кийин 8 айыл өкмөт кыскарылып, район боюнча 7 айыл өкмөт башчысы калган. Реформанын башкы максаты айылдык кеңештердин натыйжалуулугун көтөрүү, жаңы кызмат орундарына дайындалган кызматкерлердин кесипкөйлүүлүгүн жогорулатуу бүгүнкү күндүн талабы болууда. Алина Санкулова, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары. Билим берүүнүн сапатын жакшыртууда кандайдыр бир деңгээлде мектеп менен ата-энелердин бекем байланышы өзгөчө мааниге ээ. Андыктан ушул жагдайды жакшыртуу жаатында Теңиртоо аймагында бир катар аракеттер жасалып, алгачкы натыйжалары купулга толорлук. Мына ушундай максаттагы иш-чаралардын бири жакында Нарын районунун Учкун айылындагы Эшбай Токсобаев атындагы орто мектебинде өткөрүлдү. Анын жүрүшү жана андагы таасирлер кийинки материалда. Окуучулар менен бирге эле ата-энелердин катышуусундагы оюн түрүндөгү бул иш-чараны аталган билим уясындагы Айзбек Тынчтык клубунун мүчөлөрү уюштурушкан. Анда үй бүлө мүчөлөрүнүн ортосундагы мамилелерди бекемдөө жана айрым учурларда жаралган конфликттерден чыгуунун жолдору башкы орунда турду. Ошого жараша ага кызыгуулар зор болуп жада калса, айыл бийлиги аны өткөрүүгө бардык шарттарын түзүп берген. Бүгүнкү иш-чарабыз ата-эне менен окуучунун ортосундагы мамилени жакшыртуу максатында болуп атат. Биз атайын көлдөн тренерди чакырганбыз. Баары катышып, ар кандай мисалы видеоконкурс же башка конкурс десек, аябай активдүү катышып атышат. Анан мектеп жамаатыдагы окуучуларга керектүү учурда мындай уруксатын берип колдоп атышат. Анткени менен Эшбай Токсобаев атындагы орто мектепте жордуда иш-чараларды уюштурууга мүмкүнчүлүктөр чектелүү. Жаан чачындуу аба ырайында имарат үстүн тамчы таап, сабактардын натыйжалуу өтүшүнө кедерги. Маселен учурда мындагылар үч нөмөттө окушуп, класстык кабинеттер дайым эле бош эмес. Ушундан уламбы билим уясын оңдоп түзөөгө ата-энелер да кызыктар. Мына ушундай ыңгайсыздыктарга карабай, билим уясындагылар активдүүлөрүнөн жашпай, ар кандай багыттагы коомдук иштер кыйла эле жанданган. Айрыкча айзбергчилердин аракеттери көпчүлүктү кайдыгер калтырбайт. Биздин бүгүнкү иш-чарабыз мындай ойдогудай болуп атат, аябай жогорку деңгээлде болуп атат деген ойдомун. Анткени бул жерден окуучулар менен ата-энелердин ортосундагы мамилени чыңдоо максатында уюштурулган. Азыр болсо окуучулардын да ата-энелердин дагы маанайы аябай жогорку деңгээлде. Ушул иш-чарага катышкан ата-энелер өздөрү моюндарына алгандай, көпчүлүк учурларда балдар кыздарына жетишерлик көңүл бура албай калышат. Ал эми анын салакасы баардан мурда чүрпөлөрдүн билим алууларына тийип, окуудагы көрсөткүчтөрү төмөндөйт. Андыктан мектеп менен тыгыз байланышта болуу ашыктык кылбайт. Иш-чаранын пайдасы аябай мага пайдалуу болду. Дайыма мен балам үчүн убактымды бөлгөнгө аракет кылам. Бүгүнкү семинардан кийин дагы жакшы керектүү маалыматтарды балама айтып, убакыт бөлгөнгө дагы көптөгөн аракеттер жасаймын. Чынында эле тарбия башаты үй бүлөдөн. Демек ата-энелер балдардын жүрүм турумдарына дайыма көз салып, алардын билим алууларына камкорторду көрүүдөн утары чоң. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Нарын району. Эти дагы жумурткасы да ден соолукка пайдатуу куштар Бакай Ата районунда багылууда.
Чындыгында азырынча чарба жүргүзүүнүн мындай түрү кеңири жайытыла элек. Бирок жергиликтүү ишкер Нурлан Орозобаев алып келип орноткон инкубатору өз нугунда иштесе, негизинен Африка, Австралияга мүнөздүү бул канаттуунун Талас облусунда да саны көбөйөрү күтүлөт. Кененирээк кийинки материалда. Өзбекстандан келген бул тоёкуштар биздин климатка турукташып, учурда жумуртка берип жатат. Бир жумурткан салмагы 1 килограммдын тегерегинде. 1,5 килограмм тегерегинде 15 жумуртканын, тоокун 15 жумурткасын көлөмү бар. Бул тоёкуштар кадимки буудай жеми менен азыктанат. Күн сайын 2 мал жем, убак саат менен чөп берилет. Жакшы карагандыктан булар үй ээсин таанып калды. 2-3 жылдан бери интернеттен көрүп жүргөм. Анан интернеттен көрсөм пайдалуу жагы абдан көп экен. Көрүп келиш керек болду да өз көзүбүз менен. Анан ош менен кышында январь айында 2023 жылы ош жаллаты кыдырып чыктым. Ошол жакта баккандарды. Анан багуу оңой экен. Анан пайдасы көп экен. Ошол себептен багыш керек болуп 1,5 ай болуп калды. 2 ай болоюн деп калды. 2 айдан бери үйдө карма багып атабыз. Тоокуштарды бакаят айылына жайылтуу аракеттери башталды. Ал үчүн кызыккан фермерлер келип, тоокуштун багуу сырларын көрүп кетүүдө. Негизи тоокуштар өтө ысык жана ызгардуу суук аба ырайына ылайыкташкандыктан быйыл кышта ушул жерде багылат. Булар кышында суукка чыдамдуу, ызыкка да чыдамдуу. Булардын мекени Австралия менен Африка. Булар африканский тоокуштар. 40-45 градус ызыкка жана 40-45 градус суукка чыдайт. Анан көп оорубайт булар. Канаттууларга сайган вакциналарды сайып койсо зыяны жок да. Тоокушту көбөйтүү үчүн мындан 40 күн мурда атайын инкубатор аппаратка жумурткалар салынган. Эреже боюнча балапан чыгаруу үчүн жумурткасы жаңы жана эштерге урунбаган болушу шарт. Дагы 5 күндөн соң аппаратка салынган жумурткалардан тоокуштун балапандары чыгат. Учурда жергиликтүү бийлик тоокуш баккан ишкерлерди колдоо максатында фермер ишкерлерге тоокуш багуу боюнча маалыматтарды берүүдө. Бакаат айыл өкмөтүндө ишкерлер тарабынан колго алынып, ушул жайылтуу максатында ушул нетрадиционный жанагы ишкерлик тарабынан ушул колдоого алынып, мынакей бүгүнкү күндө дагы ушул тоокуштун жумурткаларынан инкубационный атайын аппарат сатылып алынып, ушул аппаратка азыр 30дан ашык тоокуштун жумурткалары жөжө чыгаруу үчүн киргизилген. Бул эгер Кудай буйруп ишке ашып кетсе, ушул тоокуштун жөжөлөрүн дагы жайылтып, ушул Бакаят районунун фермерлерине колдоого алынып, иш жүргүзүлгөнгө багыт алып атабыз биз. Тоокуштун ар бири 110 миң сомдон бааланса, бир тоокуш 55-60 килограммдын тегерегинде эт берет. Жаздан күзгө чейин ар бир тоокуш 60-тан ашык жумуртка берет. Эти ширин келип, териси баалуу. Андыктан тоокуш багып жакшы киреше тапса болот дейт ишкер. Бүгүнкүгө айтып үлгүргөн кабарлар мына ушулар болду. Өлкөдөгү окуялардын өнүгүшүнө кабарчыларыбыз көз салышууда. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.